Ушу устаз Молдо Набрачы дамылабыз, мына устаз Молдо Кабир дамыларыбыз, Алдарбай кары дамылабыз, мына жерде отурган жаш кары дамыларыбыз, ошондой эле мына Аскар дамыла илибиз да келип отурат. Мына биздин жамааттагы балдарыбыз суранып, ушу устаздардан, карекелерден улуу болгон ушул мавлид айларында ушу биздин жамаатыларды бир мавлид окуп бериңиздер деген суранычыны устаздарыбыз туура кабыл алып, шуну четке какпай, жамаатты, элди, айрыкча биздин мына жамаатта өсүп аткан муун, билимдин аркасынан келип аткан мезгил. Албетте, бул эң оболу Аллахтын ирадасы, экинчи мына жаныбызда отурган сүйүктүү болгон биздин устаздардын, каракелердин, дааватчылардын, баардык диний кызматкерлердин мээнети десем адашпаймын. Ошондуктан мына баардыгыбыз бир жадырап жайлап, устаздардын айткан сөзүнө кулак салып, мына азыр устаздарыбыз, каракелер ушу мавлид окуп, куран окуп, дуа кылып, бир жакшынакай нерселерди айтып отурушат. Сиз менен биз бул адамдарды бүгүн көрсөк, эртең балким, урматтуу жамаатыбыздын ушу пешин намазда ким бар, ким жок, бул Аллахка маалым нерсе. Ошондуктан дайыма сиздерге айтабыз: өмүр деген келет экен, өмүр деген кайта турган күндөр бар. Эстаизу нафсин заикатул маут. Ар бир жан, адам баласы өлүмдү татуучу, өлүмдү татуучу. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хаяттан кетти, бирок пайгамбарыбыз аркасынан дүйнө байлыкты же креслону, же болбосо башка нерсени таштаган жок. Сүйүктүү пайгамбарыбыз минбарды, михрабты таштады. Ошондуктан мына бүгүн биз, ар бир инсанда катачылык, кемчилик болот. Сүйүктүү пайгамбарыбыз да хаятында, жашоосунда: "Аллахумма Аллахумма лана, эй Аллахым, мени кечиргин, ааламда жүз эле, жер бетиндеги үммөттүн күнөөсүн кечиргин" деп Расулулла хаят кечирди. Аркасынан Абу Бакр, Умар, Усман, Али, ушул разиаллаху анхулар баардыгы пайгамбардын аркасында баягы пайгамбарыбыздын жасап келген ишине, динге жетекчи болуп, аркада калган үммөт атасыз калган жетим болбостон, баардыгы пайгамбардын катарын аманат жерине бекем барган, мына бүгүнкү чейин ушу келип отурат. Ошондуктан мына, урматтуу устаздар, каракелер, сөз сиздерде. Ушу мавлид окугандан аввал урматтуу устаз дамыла Надырачы дамылабыз ушу мавлид жөнүндө бир кыскача баян берип, мавлид деген эмне, буну окусак кандай болот, буну окубасак кандай болот, бунун шарттарын айтып. Себеби көпчүлүк жамааттарда, биздин жамаатта бул мавлид жөнүндө ар кандай пикирлер бар. Бирок биз, албетте, мына Кыргызстан мусулмандар диний башкармасындагы фатванын негизинде окулсун десе окулуп, же болбосо кээде улуттаган учурлар дагы болуп турат экен. Албетте, бул пендечилик. Ошого мына устаз дамыларга сөз берели. Андан кийин дамылар өздөрү шарттап, кимдер окуйт, бүткөндөн кийин куран, дуа. Андан кийин, урматтуу жамаатыбыз, ушу биздин мавлидте дамыларыбызга суранган балдарыбыз кичинекей ысык тамак кылып, чай кылган, чайга келип, тамак ичип, анан иншалла устаздардын дубасын алып, өз ишибиз менен тартап кетебиз. Баарыңыздарды ушу бүгүнкү мавлид окуу, мавлид мааракеси менен куттуктап кетем. Баарыңыздарга ушу мавлид күнү кут болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шапааты баарыңыздарга насип эткисин. Биринчиден, бир аз ушу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын фазилаттары жөнүндө, сыпаттары жөнүндө бир аз маалымат алайлык. Анан кийин мавлид окушка кезек берелик. Биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын туулган күнү белгилеп, салаваттарды айтып жүрүүгө милдеттүүбүз, тийиштүүбүз. Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга кала берсе, Аллах таалам өзү салават айтат. Мына Курани Каримде да Аллах таала ушундай деп айтып койгон: "Инна Аллаха ва малаикатаху юсаллуна алан наби, я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима". Аллах таалам өзү, анын периштелери пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтышат. Аллах таала биздерге буйруп атат: "О момундар, силер да пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтып, салам айтып жүргүлө". Мына эми Аллах таала, периштелер пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават. Кийин биз жөнөкөй мындай эле салават айтышыкка тийиштүүбүз, биздерге милдеттүүбүз. Алла Таала Нур сүрөсүндө ушундай деп айтып койгон: Астағфируллах. Аллаху нуру самавати вал ард. Алла Таала бүткүл асмандарды, жерлерди жарытуучу нур. Алла Таала өз нуру менен асман, жерлерди жарытып турат. Ал дегени күн менен ай менен асман, жери жарытып турат. Кээ бир тафсирларда бул нур Алла, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нуру. Мына, Алла Таала пайгамбарыбыздын нуру менен асманды, жерди жарытып турат. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шариаты асман, жерге бүт тараган. Шариаттын нуру менен бүт асман, жер жарып турат. Масалу нурихи камишкатин фиха мисбах. Ал мисбаху фи зужажа. Бул Алла Тааланын нуру, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын нуру бир мисалы үйдүн ичиндеги бир декчеге окшош. Ошол декчеде бир чырак коюлган болсо, ал чырак шишенин ичинде болсо, азужажату кааннаха каукабун дурри. Ал шише өзү ушундай жарык, тунук шише. Кала берсе, мынабу жалтырак жылдыздай өзүнөн өзү эле жалтырап, жарытып турат ал шише. Юқаду мин шажаратин мубаракатин зайтуна ла шарқияти ва ла ғарбия. Ал чырактын ичиндеги жанып турган майы мубарак зайтун дарагынын майынан. Ал дарак чыгышта да жок, батышта жок, араб өлкөсүндө бар. Ал дегени ал дарак эч жерде жок. Бир гана жаннаттан келтирилип өстүрүлгөн араб жеринде. Ал батыштан же чыгыштан келтирип өстүрүлгөн эмес. Ал жаннаттан чыккан дарак. Якаду зайтуха юзиу валау лам тамсасхун нар. Ал зайтун майы өзүнөн өзү ушундай тунук май жарып турат. Аны жандырбасаң, пилте койбосоң деле, чырак кылып жандырбасаң деле, өзүнөн өзү эле жарытып турат. Нурун ала нур. Нур үстүгө нур болуп атат. Ал май өзү жарык нур болгондон кийин, ага пилте коюп жарытып койгондон кийин, нур үстүгө нур болуп жарытат. Мына, эми ушул нурду көп тафсирларда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам нуру деп тафсирланган. Ана, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү нур, жүрөгү нур. Себеби жүрөктүн ичиндеги кара канды, шайтан насыбасыны 4 жашарында Жибрил алейхисалам көкүрөгүн жарып туруп алып салган. Жүрөгү нур болуп калган. Ошондуктан Пайгамбар салам жүрөгүндө эч кандай көрбөстүлүк, көрө албастык, кек, ичи таарылык, андаган нерсе жок. А биздин жүрөгүбүздө ошол кан бар, кара кан бар, шайтан насыбасы бар. Ошондуктан бирөөгө көрө албастык кылабыз, бирөөгө кызганабыз, бирөөгө кек сактайбыз, жаман мүнөзүбүз бар. А пайгамбардын жүрөгү болсо нур болуп калган. Денеси да нур, өзү да нур, бар жогу нур. Кала берсе, мисалы, Пайгамбар саллаллаху тили да нур, чыккан сөздөрү бүт баары нур болуп бизге жетип турат. Анан пайдаланабыз. Колу менен жасаган амалдар баардыгы нур. Ал жасаган амалдарын биз сүннөт катары аткарып турабыз. Буту менен басып барган жерлери да нур. Пайгамбарыбыз басып барган жерлери баары бизге сүннөт. Сүннөт катары биз нур катары пайдаланабыз. Кала берсе, пайгамбарыбыз бар жогу нур экен. Себеби өзү нурдан жаралган. Пайгамбар ушундай жакшы мүнөздүү, адеп ахлактуу, акылман, даанышман зат болгон. Ошолор баардыгы пайгамбарыбыздын нуру. Мана, мисалы, бир жөнөкөй мисал келтирип кетсек, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир күн ушундай мечитте отурганда бир жигит келип туруп, пайгамбардын алдына келип отуруп айтат: «Я Расулаллах, мен жаш жигитмин, мен шахватыма күчүм жетпейт, үйлөнөйүн десем, акчам жок, пулум жок, мага уруксат бериң, зина кылайын», — дейт. Ушунда сахабалар ачуулары келип, мунун мындай берген суроона жигитти туруп урмакчы болушат. Ушунда Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалар тосуп калып, «Токтоп тургула», — дейт. Жигитти акырын алдына чакырып алып туруп айтат: «Сенин энең бар, ошол зинаны кылса бирөө менен, сен кандай кабыл аласың?» — десе, «Жок, жок, мен анда чыдабаймын», — дейт. «А барды эжең бар, эжең болсо, эжең ошондой ишти кылса, бир адам эжең менен келип ошондой ишти кылса, кандай кабыл аласың?» — дегенде, «Жок, андай такыр болбойт», — дейт. «Болбосун», — дейт. «Же болбосо карындашың болсо, карындашыңан бирөө келип ошол ишти кылса, сен кандай кабыл аласың?» — десе, «Жок, андай болбойт», — дейт. Сен кандай кабыл аласың дейт. Дегенде, жок, такыр мен андайга жол бербеймин дейт. Ошондой боло турган болсо, сен зинага уруксат бер деп, зинага уруксат сурап атасың. Ошол сен зина кылган аял бирөөдүн энеси болот же бирөөдүн эжеси болот же бирөөдүн карындашы болот же бирөөдүн кызы болот, кудду эле ушу өзүңө окшош ошол адамда да дегенде, ал жигит анан кийин: «Болду, болду, мен тооба кылдым, бул оюмдан кайттым, бул пикирден кайттым», — деп тообасына келип кайтып кеткен экен. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал жигитти: «Сен зина кылсаң, дозокко түшөсүң», — дебеди. «Сен зина кылсаң, таш бараңга алып өлтүрөбүз» дебеди. «Бул зина кылыш арам иш» дебеди. Ушундай жакшы сөздөр менен эле бир сөз айтты. Ошол жигит ошол мурдагы жаман ойдон, жаман пикирден кайтып кетти. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай акылман, даанышман, ушундай жакшы мамилелүү, элдин жүрөгүнө катык тийбей турган ушундай зат болгон. Демек, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бар жогу нур болгон. Ошондой эле бир күн мечитте отурганда бир тоодон келген киши, мындай мааракени көрбөгөн, көпчүлүккө аралашпаган киши келип, мечиттин ичине кирип, зарасы кыстап калып, мечиттин чекесиге, бурчеге отуруп эле заралап жиберет. Ушунда сахабалар чуркап барып, ал кишини «Токто, токто» деп урмакчы болгондо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тосуп калат: «Койгула, тийбегиле ал кишиге. Ал тек койгула, эми заралаганча заралады, акырга чейин заралап алсын», — дейт. Анан ал киши заралап болгондон кийин акырын ал сахабаларга буйрат пайгамбарыбыз: «Бир челек суу алып келип, ошонун зарасыны жууп, тазалап койгула», — дейт. Ал кишини өзүгө буйруган эмес, сахабаларга буйруду. Анан ал кишини чакырып алып туруп, пайгамбарыбыз айтты: «Сен мындай мааракелерге, көпчүлүктүн арасына биринчи келишиң болсо керек», — дегенде, «Ооба», — деди. «Ошондой боло турган болсо, бул жер мечит. Мечит деген Аллах Тааланын үйү. Аллах Тааланын үйүндө мындай какырып, түкүрүнүп, заралап же уктап, дүнүйө сөздөрүн кылыш болбойт. Бул мечитте намаз окуш керек, зикир кылыш керек, куран окуш керек. Мечит ушун үчүн курулган. Түшүндүңбү?» — дегенде, «Түшүндүм», — деди. Ошондон кийин ал киши ушундай сүйүнүп: «Валлах, биллах, мен ушул пайгамбардай эч бир акылман, даанышман, жакшы мамилелүү, адеп ахлактуу адамды көргөн жок элем. Мындай мугалим такыр көргөн жок элем и көрбөймүн деле», — деп чыгып кетти. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушунчалык жакшы мамилелүү, жакшы мүнөздүү, даанышман киши болгон. Эч бир адамдын көңүлү катуу тийген эмес. Себеби ал пайгамбарыбыз нур, анын нурунан баардык адамдар пайдаланат. Мисалы, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ушу Нур сүрөсүндө нур деп тафсирладык. Хазірет Али разиаллаху анху да пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сураган экен: «Я Расулаллах, мимма хуликта?» Я Расулаллах, сен эмнеден жаралдың, эмнеден жаралдың деп пайгамбардан суралган экен Хазірет Али. Шунда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Алла Таала Раббим мага бир вахий кылганда, мен Алла Тааланын өзүнөн сурадым: „А Раббим, мимма халактани?“ Мени эмнеден жараткансың?» — деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Алла Тааланын өзүнөн сураган экен. Шунда Алла Таала айтты: «Я Расулаллах, лаула халакту арзан вала самаан. Эгер мен сени жаратпаганымда, асманды да жаратпайт элем, жерди да жаратпайт элем, дозокту да жаратпайт элем, бейишти да жаратпайт элем, айды да жаратпайт элем, күндү да жаратпайт элем. Кала берсе, мен өзүмдүн барлыгымды да эч кимге билдирбейт элем. Ушулардын баардыгын жаратышымдын максат сенин туфайлың, сенин урматың үчүн, сенин фазилатың үчүн, сенин шарапатың үчүн ушулардын баардыгын жаратып отурамын», — деди. Ибн Аббас разиаллаху анху айтат: Алла Таала өзүнүн нурунан бир аз нурун алып туруп, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жаратты. Ошол нур пайгамбардын руху болуп жаралды. Анан кийин ал нур аршка айланып таваф кылды. Таваф кылганда биринчи айткан сөзү «Алхамдулиллах» деди. Биринчи айткан сөзү «Алхамдулиллах» деп, ушун менен сөз ачты, ооз ачты. Шунда Алла Таала айтты: «Ошону үчүн сени мен Мухаммад деп атадым», — деди. «Алхамдулиллах» деген сөз биринчи оозунан чыккандыгы үчүн сени мен Мухаммад деп атадым, деди. Жана Ибн Аббас разиаллаху айтат: бир күн сахабалар бир жерде отурат элек, мечитте отурат элек. Ар кандай сөздөрдү айтып отуруп, анан. Бири айтты: «أعجبني أن الله اتخذ آدم صفيا». Мен ушул сөзгө таң калып атам. Алла Таала Адам алейхисаламды өзүгө эң бир таза, тунук бендеси кылып тандап алды. Болбосо Адам алейхисалам лайдан жаралган, топурактан жаралган. Ошончо периштелер туруп, адамды өзүгө сафий кылып, эң бир тандап, өзүгө бенде кылып алды. Өтө бир таң каларлык иш деди. Экинчиси айтты: «Мен таң каларым, Ибраим алейхисаламды Алла Таала Халилуллах деп атады. Ошончо пайгамбарлардын ичинен Ибраим алейхисаламды Халилуллах деп нам берди. Мен өзүмдүн досум деген намды берди». Экинчиси туруп айтты: «Ошончо пайгамбардын ичинен Муса алейхисаламга Калимуллах деген нам берди. Аллах Таала менен сүйлөөчү деген. Муса алейхисалам бир гана ошо пайгамбар, Аллах Таала менен сүйлөп жүргөн». Дагы бири туруп айтты: «Менин таң кала турган жерим Иса Рухуллах. Исаны Аллах Таала Рухуллах деп атады. Себеби Аллах Таала Иса алейхисалам атасыз өз рухудан жараткан», деп. Ушинтип сахабалар таң калып отурганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип, алардын айткан сөздөрүн билип, керемет менен айтты: «Туура айтасыңар, – деди. – Адам Сафиуллах, Ибраим Халилуллах, Муса Калимуллах, Иса Рухуллах. Бирок мен сыймыктанбаймын, мактанбаймын. Мен де өзүмдүн сыпатымды айтып коеюн, мен Хабибуллахмын, – деди. – Аллах Тааланын эң бир сүйгөн, жакшы көргөн бендесимин, – деди. Себеби кыямат күнү болгондо адамдар махшарда топтолуп калат. Адам атабыздан бери жаралган адамдар акыр кыямат күнгө чейин канча адам болсо, ошол жерге топтолот. 300 жыл ошол жерде жалаңач, ачка, суусап отуруп калышат. Ошондо хам желеги менин колумда болот, – деди. – Башка пайгамбарлардын колунда болбойт. Хам желегини желбиретип, мен көтөрүп турамын, – деди. – Мен бул сөздү сыймыктанып же мактанып айтпаймын, – деди. – Чындыгын айтамын, – деди. – Ошондо шапаат кылуучулардын биринчиси мен боломун, – деди. – Биринчи шапаатым ошол күндөн башталат. Ошол күндө адамдар кыйналып отурганда, мен үмметтерим шапаат кылып, ажыратып алып, эсап китапка алып өтүп кетемин, – деди. – Биринчи шапааты кабыл кылынганда мен боломун, – деди. – Эң биринчи менин шапаатым кабыл болот, – деди. – Жана биринчи барып бейиштин эшигин ачуучу да мен боломун, – деди. – Башка пайгамбарлар ача албайт менсиз, – деди. Мен бул сөздөрдү мактанып же сыймыктанып айткан жерим жок, чындыгын айтып атам, – деди. Мына, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул даражада улуу, Алла Тааланын сүйүктүү бендеси экен. Кала берсе, башка пайгамбарлар акыркы замандын пайгамбарынын үммети болсок экен деп үмүт кылышкан, арзу кылышкан. Биз, алхамдулилля, түздөн түз пайгамбардын үммети болуп отурабыз. Мунун үчүн түнү күнү шүгүрлөр келтирип, түнү күнү пайгамбарыбызга салават айтсак да, салам айтсак да, аздык кылат. Ибн Жаузи айтат: «إن الله أوحى إلى محمد صلى الله عليه وسلم: يا محمد، كل أحد يطلب رضائي وأنا أطلب رضاك». Алла Таала пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга бир риваят кылып, бир вахий кылганда айткан экен: «Я Мухаммад, баардык адам, баардык нерсе менин ыраазылыгымды издеп жүрөт, а мен болсо сенин ыраазылыгыңды издеп жүрөм», – деген экен. Мына, баардык нерсе Аллахтын ыраазылыгын, кантип ибадат кылып Аллахтын ыраазылыгын тапсам десе, Аллах Таала мен кандай иш кылсам, ушу Мухаммад менен ыраазы болот деп жүрөт экен. Мына, муну Ваздуха сурасында да бир аят тастыктайт. Аллах Таала сага кыямат күнү болгондо каалаганыңча берет, сен өзүң ыраазы болгонуңча берет деген. Ушунда пайгамбар саллаллаху эмне деди? «Мени ыраазы болушумча бере турган болсо, мен үммөтүм бири дозокто кала турган болсо, ыраазы эмесмин деп тура беремин. Качан үммөттөрүм баары дозоктон чыккандан кийин, анан ыраазымын деймин». Мына, Аллах Таала пайгамбарыбыз ыраазылыгы үчүн баардык иштерди жасайт экен. Муса алейхисалам да бир Аллах Таала менен сүйлөшкөндө айткан экен: «Я Раб, ана калимука ва Мухаммадун хабибука, фамал фарку байнал калими вал хабиб?» Я Аллахым, мен калимуллахмын, Аллах менен сүйлөй турган пайгамбарыммын, а Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хабибуллах, Мухаммад болсо Аллахтын сүйгөн бендеси. Калим, Хабиб экөө бирдей го. Неме айырмабыз бар, экөөбүз бирдейбиз го дегенде, Аллах Таала айткан экен: Ал-калиму я'малу bi мавлах, вал хабибу я'малу мавлаху би. Калим, яни Муса алейхиссалам, Аллах Тааланын, өз кожоюнун ыраазылыгын табыш үчүн амал кылат, аракет кылат. Хабибчи, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, кожоюну ошону ыраазы кылыш үчүн амал кылат деди. Айырмасын билдиңби деди. Сен менин ыраазылыгым үчүн амал кыла турган болсоң, мен Мухаммаддын ыраазылыгы үчүн амал кылам деди. Айырмасы ушу деди. Жана вал калиму юхиббуллах, вал хабибу юхиббуллах. Калим, яни Муса алейхиссалам, Аллах Таалага мухаббат коюп, Аллах Тааланы жакшы көрсө, Аллах Таала хабибиге мухаббат коюп, хабибини жакшы көрөт деди. Аллах Таала Мухаммад алейхиссалам жакшы көрөт деди. Сен мени жакшы көрсөң, мен Мухаммадты жакшы көрөм деди Аллах Таала. Мына айырмасы ушул деди. Вал калиму яти иля тури Сина сумма юнаджи. Калим, яни Муса алейхиссалам, канча күн жол жүрүп, Сина, Тур тоогуна, мубарак Тур тоогуна келип, Аллах Таала менен сүйлөшөт. А хабибим болсо, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам болсо, төшөгүндө уктап жатат. Жибрил алейхиссалам бир көз илгенчелик убакта мени алдыма алып келет, мен аны менен сүйлөшөмүн деди. Ушундай жерге алып келет, ал жерге эч бир периштелер, эч бир махлук жеткен жок деди. Мана Муса алейхиссалам канча күн мээнет кылып, кыйналып барып сүйлөшө турган болсо, мени менен Мухаммад алейхиссалам уктап жаткан жеринен эле Жибрил алейхиссалам көтөрүп келет, мен аны менен сүйлөшөмүн деди. Мана экөөңөр араңардагы фарк, айырма ана ушул деди да. Ибн Аббас разиаллаху анху айтат: Аллах Таала Меккени фат кылып бергенден кийин, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеге кайра келип, Мадинеден келип, Меккени ачып алгандан кийин, душмандардын колунан алгандан кийин, ары чарчап, бир үйдүн көлөкөсүндө отуруп, бир аз эс алып алайын деп. Ал ошол жерде Жибрил алейхиссалам түшөт дагы айтат: «Сен бул жерге отурбагын, бул көлөкөгө отурбагын», – дейт. «Бул эң бир сени жаман көргөн, сенин душманың болгон аялдын үйү», – дейт. «Душмандын көлөкөсүгө, кафырдын көлөкөсүгө отурбагын», – дейт. Ошол учурда ал аял да пайгамбардын отурганын көрүп, үйгө кирип кетип, эшикти бекем жабып, кулптап алат, мен шунун түсүн да көрбөйүн, үнү да укпайын деп. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам андай болсо турайын дегенде, кайра эле Жибрил алейхиссалам келип айтат: «Отура бергин», – дейт. «Аллах Таала сага салам айтты, бул аялдын жүрөгүнө ыйман салды. Сен ушул кафыр болсо да, ушул аял ошол кафырдын көлөкөсүнө, үйүнүн көлөкөсүнө отургандыгы үчүн, ошонун шарапатынан бул кафырдын жүрөгүнө ыйман салды», – деди. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол кафырдын үйүнүн көлөкөсүгө бир минут отурду эле, ошонун шарапатынан ал аял ыйманга кирди. Аял кайра эле чыгып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам путуна жыгылып, өлүп, үйгө алып келип, иззат урматын көрсөтүп, ыйман келтирди дейт. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам төрөлгөн күнү Абу бир күңү келип, Абу Лахабка сүйүнчүлөйт. «Сүйүнчү берген, иниң Абдуллах балалуу болду», – дейт. «Мухаммадты төрөдү», – дейт. Ушунда Абу Лахаб жакшы болуптур деп, ошол күндү сүйүнчүлөп келгендиги үчүн азап кылып берген экен да, сүйүнгөндүгү үчүн. Аны эми албетте Абу Лахаб ал кафыр, мушрик болгон, дозокко түшөт, дозоктун адамы. Бирок ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын төрөлгөн күнү сүйүнүп, күнүнү азат кылгандыгы үчүн, ошол биринчи күнү, дүйшөмбү күнү азабы жеңилдейт дейт. Мына Аби Лахаб пайгамбардын пайгамбар экендигин билген деле жок. Бирок ошо төрөлгөндүгүнө сүйүнгөндүгү үчүн күнүнү азат кылды эле, ошол күнү келгенде азабы жеңилдейт дейт. Ал эми биздер, алхамдулилля, ушундай пайгамбарыбыздын туулган күнүнү белгилеп, даңгазалап, салаваттар айтып уюштурсак, албетте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өтө үмүтүбүз чоң. Ошондой эле, мисалы, мурда Багдадта бир киши болгон экен, дайым ушундай мөөлүд окутуп, адамдарды, молдекелерди, карекелерди үйүнө алып келип, колдон келгенче зыяпат кылып, сый көрсөтүп, мөөлүд окутат экен. Жылда ошондой кылат экен. Анын коңшусу бир жөөт аял экен. Анан жөөт жылда ал коңшусунун мындай иштерин көрүп туруп, күйөөдөн сураган экен: «Ушул коңшуңуз жылда шаарда жакшы адамдарды жыйнап келип, үйүнө урматтын көрсөтөт, эмне себептен мындай кылат?» дегенде, күйөө айткан экен: «А булардын бир пайгамбары болгон. Ал пайгамбардын аты, кала берсе, Тавратта да бар, Инжилде да бар. Ошол пайгамбардын туулган күнүн белгилеп, булар мөөлүд окушат», — деген экен. Ошондо анан кийин ал аял таң калып, бир мөөлүд окутканда бул да барып, ошол мөөлүдкө катышкан экен. Катышып, өз көзү менен көрүп, өз кулагы менен пайгамбар сыпаттарыны, фазилаттарды уккандан кийин, ошол күнү үйгө келип алып, анан кийин таң атса ойлонгон экен: «Демек, бул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам акыр заман пайгамбары ушунчалык улуу пайгамбар экен, ушундай фазилеттүү пайгамбар экен. Кала берсе, Алла Таала сени жаратпаганымда мен башкаларды жаратпайт экем деген экен. Кала берсе, мурдагы пайгамбарлар ошо акыр заман пайгамбар үммөтү болсок экен деп үмүт кылган экен, арзу кылган экен. Мен эмнеге ушундай коңшу болуп туруп, ушундай мүмкүнчүлүгүн таап туруп, ошол пайгамбарга үммөт боло албайт экенмин? Кантсем үммөт болот экенмин? Кандай ошол пайгамбарга жетет экенмин?» — деп таң атса ойлонуп, түндө уктап калган экен. Түшүндө көрсө, бир чоң жамаат эл келе жаткан экен. Алдында бир өтө бир нурлуу киши келе жаткан экен, айдай, күндөй нур чачып келе жаткан экен. Артында болсо эл болсо жылдыздай жалтырап келе жаткан экен. Бирөөдөн анан сурапты: «Булар ким?» — десе, мына алдыдагы нур чачып келе жаткан Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам деп айтыптыр. Аркасындагы коом болсо, булар ошол сахабалары, үммөттөрү дептир. Анан акыры бул аял пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алдына барса, пайгамбар жакшынакай кабыл алып, алдыдан орун берип отургузган экен. Ошондо аял таң калып: «Я Расулаллах, мени мынчалык урматтап, сыйлап атасыз. Мени тааныбасаңыз, мени билбесеңиз, мен сизге үммөт болбосом, мен сиздин диниңизде болбосом?» — дегенде, пайгамбарыбыз айткан экен түшүндө: «Сен бир күн барып, ошо менин мөөлүдүмө катышып, менин мөөлүдүмдү угуп, кызыктым элең, ошол күндөн баштап мен сени үммөттүккө кабыл кылдым», — дептир. Анда ал аял анан туруп алып: «Андай боло турган болсо, мен сизге чыныгы үммөт боло турган болсом, эмне кылышым керек, эмне дешим керек?» — десе, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу деп айткын», — дептир. Түшүдө ушул калиманы айтып, мусулман болуп, пайгамбарга үммөт болгон экен. Анан ойгонуп туруп, ушундай сүйүнүп, жылмайып, күйүп, күлүп эшикке чыкса, күйөөбү турган экен. Күйөөгө: «Сен мынчалык сүйүнүп атасың, мынчалык жылмайып атасың, өтө эле жакшы болуп атасың?» — десе, «Мен бүгүн түшүмдө пайгамбарды көрдүм, акыр заман пайгамбарын көрдүм, ошого үммөт болдум, ошого ыйман келтирдим», — десе, күйөөбү да анан кийин: «Андай боло турган болсо, мен деле ошол түштү көрдүм, мен деле мусулман болдум», — деп, экөө тең мусулман болгон экен. Ошентип, өмүрүнүн акырга чейин ушундай мөөлүттөрдү өткөрүп, өтүп кетишкен экен. Мына ошол аял жөөт болсо да, бир күнү ошол пайгамбардын мөөлүдүнө катышып койгондугу үчүн жүрөгүнө ыйман келип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам түшүнө келип, үммөттүккө кабыл кылган экен. Ушундай биз, албетте, качан ушу мөөлүд келсе, пайгамбардын мөөлүдүн өткөрүп турсак, даңазалап турсак, урматтап турсак, салават айтып турсак, албетте, биздерге да өтө бир чоң үмүт бар. Кыямат күнү баардык эл, кала берсе, пайгамбарларга чейин ошо Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам шапаатына муктаж болуп турган убакта, биздерди ошол күнү шапаатынан насип эткизип, шапаат кылып, элдин арасынан дозоктон чыгарып алышка, албетте, үмүтүбүз чоң. Ва ахиру да'вана алхамдулиллахи раббил аламин.